Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын алып баруучусу мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка Ош шаарынын жарандык коом өкүлү Интербилим Ош уюмунун төрагасы Гүлгакы Мамасалиева чыкмакчы. Гүлгакы, саламатсызбы? Саламатсызбы? Бир нече саат мурда сиз менен Бишкекте сөз эркиндигине жана адам укуктар боюнча терек үстөлдө көрүштүк эле. Ошко кандай жете алдыңыз? Жете алдым, рахмат. Ишине кечүү менен уруштук, эми ошентсе дагы жеттик, рахмат. Ушул терек үстөлдө сиз билдирүү жасадыңыз чет элдик агенттер мыйзам долбоору боюнча. Ал жөнүндө да албетте биз сөз кылабыз, бирок биринчиден сизден кечеки эркин журналист Ыдырыс Исаковго кол салуу боюнча сурайын дедим эле. Оштогу медиа жана жарандык активисттер президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасады. Ал өз көзөмөлүнө бул ишти алуу боюнча жеке сиз жана силердин коллегалар бул жапайылык окуяны кандай кабыл алыштыңар? Бул деген абдан терс прецедент болду. Эмнеге дегенде, азыр эгерде укук коргоо органдары чара көрбөсө, азыр деген буну хулиганство деп эле кабыл алышып, анан кийин мындай жеңил желпи жоопко тартуу беренелери каралып атпайбы? Эмнеге дегенде, жанагындай травма алган эмес, тиги бу деген бир немелер мененчи. Бирок башка өнүккөн демократиялык мамлекеттерде ошол журналистке кол салуу, бул журналисттик коомчулукка же болбосо эркин сөзгө кол салуу деп каралыш керек болчу да. Андан башка дагы президент өзү башында президент болоор астында сөз берген болчу. Сөз эркиндик сакталат жана ошо журналисттердин коопсуздугун кепилдигин беребиз. Ким ошол коррупцияны ачып көрсөтсө, ошол журналисттердин коопсуздугун сактайбыз дегенчи. Эми ал сөз жерде калбаш керек да. Бул биринчиден, экинчиден эми бутан ары башка журналисттер дагы мындай шапалак менен бетке чапса, жеңил желпи эле кутулса болот турбайбы деген башка коррупционерлерге көрнөмө болуп калат да. Мисалга ошол эле Улукту же болбосо ошол Ниса Ахардын балдарын шапалакка алса, жеңил эле кутулат экенсин, андан көрө ушинтип өчүбүздү алып алайлы деп адан өтүшүп, бизге окшогон укук коргоочуларды дагы уртокмокко алышы мүмкүн. Өзү мен ойлогом бул деген аябай чоң резонанстуу окуя болуп, анан кийин жок дегенде ошо президенттин аппараты же болбосо ушул арызды кабыл алган УВД болобу же биздин Ош шаарынын эмеси милициясы болобу кабар берет, же болбосо пресс конференция берет, же болбосо ушундай туура эмес иш болуп калды деп чакыруу жасайт болуш керек деп ойлогом. Бирок тилекке каршы андай болгон жок. Демек андай болгондон кийин бул терс прецедент аябай башкаларга мындай үлгү болот деп ойлойм да. Особенно коррупционерлерди туура эмес жолго түшүрө турган неме ситуация болуп жагдай болуп калды. Гүлгакы, сиздин оюңуз боюнча, сиз эми өзүңүз Ыдырыс Исаковду көп жылдан бери жакшы билесиз, туурабы? Ооба, ооба. Негизи ал журналисттик этиканы бузушу мүмкүнбү? Ну, Ыдырыс Исаковду мен көп жылдан бери билем. Бул этиканы абдан жакшы сактаган, андан кийин жанагы адам керчиликтүү, анан
кандай бир адам болсо, коррупционер болсо деле ошону сыйлап мамиле кылып жүргөн бала да. Мисалга биз бирге Ыдырыс экөөбүз көп эле чиновниктерге же мамлекеттик иштеген мекемелерге барып калганда, ошондо дагы алардын графигин бузбай, очередьте отуруп, графигин күтүп, мындай мыйзамдарды бузуу эмес, мындай аша чаппаган журналист деп айтсам болот да. Анан бул жерде биринчи интервьюсунда эле будан бир күн мурун тартканда көрүп атпайбызбы, өзү мындай колуна ала албаган кишикен да, өзүн мындай колго ала албаган кишикен. Биз мына Ошто сурасам, бул өзүнүн колунда иштегендерди деле уруп жүргөн экен. Ошол күнү Ыдырысты чаба бергенде маса алды экен. Азыр эми немелер чаба атпайбы, заключениялар чаба атпайбы, маса абалда болгон депчи. А маса абалда болгондон кийин демек буга болгон айып күчөш керек да. Ошол себептен дагы бул иш тыкыр көзөмөлдөнүш керек. Анан журналисттердин коомчулугу жөн эле адамдар эмес да. Бул деген ошол жарандардын көйгөйлөрүн элге жеткизип, жарандардын көйгөйлөрүн күзгү катары алып берген коомчулук болот да. Кечээ күнү ошол президентке кайрылганда 20 жакын жергиликтүү журналисттер кайрылгандан кийин, демек президент бул ишти жөн эле калтырбастан ошол журналисттерге жооп бериш керек деп ойлойм. Sizin oyunuz boyunca emin için Prezident Sadır Japarov bu okuyaga özünün pozisyasını bildirilsin casaş gerek. Неге дегенде өз сөз бербеди беле башында. Биринчиден бул деген жөнөкөй жаранды деле ушинтип уртукупкоко публиканын көзүнчө, камеранын көзүнчө любой жаранды ошентип уртукмокко алса, журналист эле эмес, жөнөкөй адамды деле коргоп чыгыш керек президентче. Андай нерселер бул Кыргызстанда болбошу керек да. Бизде президент конституциянын гаранты. Конституциянын гаранты болгондон кийин ар бир адамдын укугун коргойм деген сөз берген да, ант берген. Демек ант бергенден кийин ага сөзсүз түрдө реакция болуш керек да. Президент өзү реакция кылбай мындай билбемишке салган, бул дагы тез президент да. Бул деген ошол атайлаган болобу же атайлаган болобу же көрбөмүшкө салган болобу, бул дагы аябай коркунучтуу нерсе да. Эртең бүрсүгүнү башка жарандык коомдун өкүлдөрүнө, журналисттерге кол салуу болсо, демек көз жумуп коет дегенди билдирет да. Бул Ыдырыс Исаковдун ситуациясы өзүнчө бир неме болуп калыш керек да, мындай текшерүү болуп Инцидент калыш десек. керек да. Прецедент же болбосо ошо текшерүү болуп калыш керек да. Ушул шапалак чабылганда ким кандай реакция кылды? Президенттен баштап ошол укук коргоо органдары, Жогорку Кеңештин депутаттары, биздин ошол кепилдигибизди сактап беребиз деген, укуктарыбызды сактап беребиз деген сөз берген, ар инстанцияда неме бар да, өкүлчүлүктөр бар да, туурабы? Биздин укугубузду коргогон Жогорку Кеңештин депутаттары, же болбосо жергиликтүү кеңештин депутаттары, биздин налогубуздан айлык алган ошол эле укук коргоочулар, ошолор деле ар бир жарандын укугун коргоп чыгыш керек болчу да. Анан билбемишке салып бул жөнөкөй эле күнүмдүк ситуациядай карабаш керек деп ойлойм мен. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе, анткени бул окуя Ыдырыс Исаков кол салуу күндүз Ош шаарынын борборунда болуп аткан нерсе да. Эгер де бул тенденция мындай күчөсө, бул эмнеге алып барышы мүмкүн сиздин оюңуз боюнча? Ошол бул деген жана мен жогоруда айтып кеткендей, журналисттерге, коргоочуларга чындыкты сүйлөгөн, коррупцияны ачып көрсөткөн жарандык коомдун өкүлдөрүнө кол салуулар көбөйөт. Биринчиден, экинчиден бул деген мыйзам бузуулар көбөйөт. Азыр деген күндүзү болуп аткан нерселер, азыр мына ошол кол көтөргөн жаран камерага тартылып атканын көрдү да. Анан бул камерага тартылып атканын көрүп, жоопко анчалык деле тартылбаган билген да, коркпогон да булчу. Демек ушул журналисттерден ошол өчүн алабыз деп жүргөн коррупционерлердин бири болсо керек да.
Неге эле булар кечке биз жөнүндө жаза берет деп жанагы тиш кайрып жүргөн адамдардын тобу да буларчы. Анан Ошто куларду жерлерде булар коррупционерлер өздөрүнчө сүйлөшкөн да болушкан. Журналисттердин немесин азабын бербесек болбойт. Же болбосо такылдаган укук коргоочулардын азабын бербесек болбойт. Бизди элдин астында шарманда кылып бүттү. Бир күнү көрсөтөлү деген дагы неме болсо керек да. Уюшумдуу бир топ болсо керек да ошол жарандык коомго жана журналисттерге каршы уюшулган топ болсо керек. Неге дегенде жанагы ошол мыйзамды журналисттерге карата же болбосо ошол коммерциялык уюмдарга каршы карата болгон мыйзам бул бир цепочканын немелери бүтүндөрү болуп атпайбы? Бир бүтүн болуп атат да. Же болбосо ошол кечээ күнү журналист сап шапалак жегенден кийин биздин Жогорку Кеңештин депутаттары деле өздөрү прямой эфир берип койсо болот да. Түз эфир берип ошол журналистти коргоп койсо болот. Бир дагы депутат үн каткан жок да. Бул аябай өкүнүчтүү нерсе. Мен ладно болуптур эми президенттин колу бошо болуптур укук коргоо органдары көз жумду. А бирок депутаттарчы Жогорку Кеңештин депутаттарчы. Ошолор деле түз эфир берип коюп кепилдик берип койсо болот да. Жок болсо жок дегенде жөнөкөй жарандарга деле кепилдик берип койсо болот да. Биз сиздин силердин гаранттарыбыз, биз сиздерге будан кийин коркпой жүргөнү кепилдик беребиз деп койсо да болот да. Бул обычный күнүмдүк нерсе деле өтүп кетти да, күнүмдүк нерсе деле өтүп кетти. Бул абдан өкүнүчтүү нерсе, абдан өкүнүчтүү нерсе. Буга баа бериш керек, буга деген ошол Жогорку Кеңештин депутаттары да баа бериш керек, президент аппараты өзү дагы баа бериш керек деп ойлойм. Анан бүгүн өзүңүз күбө болдуңуз. Сөз эркиндигине жана адам укуктарына арналган терек үстөлгө бир эле жалгыз депутат катышты да. Бул деле мындай көрсөткүч десек болот, туурабы? Бийлик Ооба, тарабынан бул негизи деген бүгүн эч ким катышкан жок да. бийлик тараптан эч ким катышкан жок, депутаттардан да эч ким катышкан жок. Эмне дегенде бул шерменде мыйзамдар экенин билишет алар. Келип алып ушул конституцияны буздуңар десек үн ката албай калышат. Алар сүйлөй турган же жооп бере турган акыбал келерин түшүнүштү. Мыйзамдарды бузуп атканын түшүнүштү. Бир чети ошон үчүн келбеди деп ойлойм менчи. Эгерде ошол өздөрүнүн аргументи болсо, мыйзамдуу аргументи болсо, ошолор келиш керек эле да бүгүнчү. Бул биринчиден, экинчиден мынабу МИТ дагы келген жок. Эмнеге дегенде биз азыр Кыргызстан адам укуктарынын кеңешмесинин мүчөсүбүз да. Адам укуктарынын кеңешмесинин мүчөсү болуп кирип атканда Кыргызстан кепилдик сөз берген да. Адам укуктарын бузбайбыз, демократия орнотобуз, жарандык коомдун немесин коопсуздугун сактайбыз деген бир-биринилер үчүн ошондой кепилдик берген үчүн адам укуктарынын немесине кеңешмесине киргенбиз да. Ал эми азыр биздин өкүлгө адам укуктарынын кеңешмеси ушундай мыйзамдарды сүрмөлөп атасыңар десе эмне деп сүйлөп сөз берет? Кантип кайсы бети менен башка мамлекеттердин адам укуктарын бузуу болгонуна добуш бере алат? Өзүнүн мамлекетинин ичинде, өзүнүн мамлекетинде ушундай адам укуктарды бузуу болуп атса, кантип добуш бере алат? Кантип ошол жерде советте, кеңешмеде, ОНН кеңешмесинде мүчө болуп отура алат? Бул позор. Бул деген позор болуп эсептелет да. Ошон үчүн бүгүн тиги эл аралык уюмдардын өкүлдөрү келип сүйлөгөн дагы кооптуу жагдай жаралаткандагы бир себеби ошо да. Экинчи жана эл аралык уюмдардын бир эле коомдук уюмдарга эмес, бул эл аралык уюмдарга да чектөөлөр кирип атканы аябай өкүнүчтүү. Кыргызстанда ошол өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп жана колдоо көрсөткөн эл аралык уюмдарга дагы чектөө киргизилип атпайбы? Анан эми бул ситуацияда биз Кыргызстанда билебиз, ошо Жогорку Кеңештин депутаттарын ар бири айылды кыдырып жүрүшөт. Айылдарда донорсуз бир да жумуш бүтпөйт. Ошол эле таза суу, ошол эле ошол жакырчылыкты жоюу, ошол эле компьютер менен камсыз кылуу, ошол эле жанагы жолдорду оңдоо. Өзү бүгүн тегерек столдо көпчүлүгү айткандай, ошол региондон келген коомдук уюмдарды айтып аттым, мен да айтып аттым. Бул социалдык проблемаларды мамлекет өзү чече албайт. Эч чече албайт. Биз тиги Ак Үй менен айылдагы деңгээлдин ортосундагы айырма
тоо менен жердей, тоо менен жердей. Айылдагы негизги проблемаларды чечүүгө жергиликтүү бюджеттен мүмкүнчүлүгү жок. Жергиликтүү бюджет жөн эле ошол айлык маянаны айыл өкмөтү иштегендердин айлык маянасын эле көтөрө албаса, же болбосо күнүмдүк турмуш тиричиликте алып барган эле жумшалбаса, грантсыз эч нерсе бүтпөйт. Эч нерсе бүтпөйт. Азыр эми бул мыйзам кабыл алынса, анда донорлор да демөөрчүлөр дагы өзүнүн каржылоосун токтотот. Эмнеге дегенде демократия жок, антидемократия, коррупция күчөп аткан мамлекетке гранттар келүү абдан кооптуу ситуацияны жаратат да. Ошо коркунучту айталы деп келгенбиз бүгүн. Бүгүн бир топ эксперттер, журналисттер эгерде бул мыйзам долбоор депутаттар менен кабыл алынса, бул мыйзам элди экиге Да, бөлөт. бөлүп жарат. Бөлүп жарат. Ооба. Анан Кыргызстан өзүн кулпуланат деп да айтылды да бүгүн. Анткени Ооба. көп инвестор, Булар деген мындай болот да, мындай болот да. Коомдук уюмдар экиге партнерлор бөлүнүп. баш тартышат. Я, ооба. Бир Коомдук уюмдар экиге бөлүнөт. Бул деген бир коомдук уюмдар ушул эл аралык деңгээл эл аралык четтен Кыргызстандын четинен акча алгандар чет өлкөлүк агент болот дагы, ал эми Кыргызстандын ичинен мамлекет берген акчаларды алган коомдук уюмдар мындайча айтканда кол бала болот да, кол бала болот. То есть алар өздөрүнө керек болгон НПО-лорду жаратат, коомдук уюмдарды жаратат, ошолор аркылуу иштейт, ошолорду каржылайт, анан кийин ошолорду кол бала кылышат да. То есть мындайча айтканда, эгер де алар жергиликтүү мамлекеттен акча алган коомдук уюмдар сындаса, счетный палатанын же текшерүүлөрдү неметип коюп анан кийин камаган учурлар болот. Эми азыр ошол биз көз карандысыз болгон үчүн ошол аракетти же башка жактан акча алган коомдук уюмдарга дагы чара көрөбүз деп атат да. Бул деген Россиядан көчүрүп алган мыйзам, аны баарыбыз билебиз. Өзү Кыргызстан Россиянын бир губерниясы эле болуп калды десем таң калбагыла. Эмнеге дегенде бул бизге Россия тараптан таңуулап берип аткан мыйзам болуп атат да. Анан эми бул мыйзамды Жогорку Кеңештин депутаттары кабыл алса, анда биз Кыргызстан өз эгемендүүлүгүбүздү жоготуп салабыз деген да коркунуч бар. Эмнеге дегенде коомдук уюмдар чет өлкөлүк мамлекет менен түзүлгөн эмес. Кыргызстандын коомдук уюмдары бул Кыргызстандын продуктусу болуп эсептелет. Кыргызстандын коомдук уюмдары жаралып атканда бизге уставты мамлекет бекитип берген. Бизге күбөлүктү мамлекет бекитип берген. Биздин уставыбызды мамлекет бекитип, ишмердүүлүгүбүздү жүргүзгөнү уруксат берген мамлекет. То есть мындайча айтканда биз жарандардын муктаждыгын чечүү үчүн биздин мыйзам жол берген да. Ал эми чет элдик агент деп мындай абсурдтук ситуация жагдай түзүлүп атканы абдан өкүнүчтүү. Эмнеге дегенде ар бир айыл өкмөт чет элден акча алат. Ар бир айыл өкмөт. Ошол эле ичүүчү суу, таза суу, ошол эле мектептеги ысык тамактардын жанагы кухнядагы печка, духовкалар, ошолор да бүт эл аралык донорлор менен келген нерсе да. Анда бар жогу бул жерде бир эле коомдук уюмдар эмес, баарына ошондой макам бериш керек. Мамлекеттик органга да макам бериш керек, парламенттин өзүнө да макам бериш керек. Эмнеге дегенде Кыргызстандын парламенти чоң бейөкмөт уюм. Кыргызстандын парламенти бүт эл аралык донордун эсебине жашаган парламент, бүт компьютерлерди карасаңыздар, прооундун белгиси турат. Шайлоолорду эл аралык уюмдун акчасына өткөзөбүз го, шайлоолорду. Ал анда деген чет элдик агент кийилишип атат, чет элдик агенттин оюну менен ойноп атабыз деп айткан жокпу Жогорку Кеңештин депутаттары? Ал деген шайлоолорду кабыл алып эле, мандаттарды кабыл алып эле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жүрөт го. То есть ал ага келгенде аны деген көргүсү келишпейт да. Ал эми жанагы укук коргоочулардын чындыкты айтып койгону, коррупцияны ачып көрсөтүп бергенине чычалап ошондой мыйзамды сүрмөлөп атышат. Жанагы Россиянын немесине мисалын катарычы, мыйзамды карасаңыздар 70% көчүрүп алынган.
70-80% көчүрүп алынган. Эми ал ушул көчүрүп алган мыйзамды таңуулашты эле бул чет элдик агент болуп эсептелет да. Парламент өзү деле чет элдик агент болуп атпайбы? Эмне дегени чет элдик элде сунуштаган мыйзамды өзүлөрү жазбай, өзүлөрү жаратпай сунуштаган мыйзамды кабыл алып атышат го. Ушул жагдайдагы абсурд да өзү менен өзүчү. Негизи жана процедуралардын дагы бузулуусу боюнча дагы көп айтылды бүгүн тегерек столдо. Процедуралар боюнча ага экспертизалар берилиш керек, бир нече экспертизалар бериш керек, парламенттик угулар өтүш керек. Парламенттик угулар өткөндөн кийин антикоррупциялык, адам укуктук дагы башка неме экспертизалар берилиш керек. Ал процедуралар 3 окуудан өткөндөн кийин, анан парламенттик угуу өткөзгөндөн кийин анан кийин бекитилиш керек. Ал процедуралар деле процедураларды бузуп эле аттап буттап кетип атпайбы? Эми бир эле бул мыйзам биздин мыйзам боюнча процедура бузулбай эле башка мыйзамдар жөнүндө дагы процедуралар бузулуп атат. Жана эсимизде да омбудсменди кетирип атканда. Омбудсменди кетирип атканда Чабдрахматованы процедураларын баарын бузуп аттап буттап эле өтүп кетишти го. То есть мындайча айтканда жогорку кеңештин биздин парламенттин процедура бузуусу бул күнүмдүк иш болуп калды. Күнүмдүк иш болуп калды. И бул жогорку кеңеш мындайча айтканда мыйзам бузуу органга айланып калды десем мен мисалга эч жаңылышпайм да. Алардан баарын күтсө болот. Гүлгакы айым, эсиңизде болсо бир нече ай мурда Грузияда да ушундай чет элдик агенттер боюнча мыйзам долбоору каралганда 1000 деген адам Тбилисиде каршы чыккан. Эмне дегир биздин жарандар бул нерсени аягына чейин түшүнбөй жаткандыгы болуп атабы, кандай дейсиз? Ооба, Грузияда бөлөк ситуация. Грузия жанагы Европа биримдигине киребиз деп атпайбы? Европейский союзга киребиз деп ошого кандидат болгон да. А Европейский союзга кирип атканда ошол бир талап жанагы коомдук уюмдарга эркиндик, же болбосо эркин сөз, же болбосо ошондой талаптарды бузса анда Европа биримдигине кирбей калат да. Ошон үчүн Грузиянын эли ал нерсени акыт кенде такыртып күтүп жүрүшкөн да. Көпчүлүгү күтүп жүрүшкөн. Жарымы киребиз десе жарымы кирсек киребиз, кирбесек кирбейбиз деп эле мындай маятник болуп жүрүшкөн да. Анан кийин эми естественно жанагыны кабыл алгандан кийин ошол мыйзамды кабыл алабыз дегенден кийин бул Россия тараптан байланып берип аткан мыйзамын түшүнгөндөн кийин алар баары карама каршы туруп депутаттар дагы туруп беришти да. Өзүнүн парламенттин ичиндеги депутаттар туруп беришти. Ал эми бизде бүгүн Альянс партиясы биз неме каршыбыз бул мыйзамга дегени дагы бир канчалык деңгээлде болсо дагы бул жетишкендик. Анан 6 депутат өзүлөрүнүн немесин демилгесин алган дагы бул жетишкендик. Көп депутаттар мүмкүн түшүнбөй эле чындап эле окуп окубай эле демилгемди колдоп кой десе колдоп аткандар. Бирок ошол айыл жеринде жүргөн депутаттар мисалга мен менен иштешкен депутаттар баары билет да менин ишмердүүлүгүмдү. Мени эч ким азыр көзүмө карап ошол Атазов деле ошол башка депутаттар деле мен менен иштеген Оштогу же түштүктөгү депутаттар айта албайт. Сен 20 жыл мамлекеттин кызыкчылыгын ар жерге таратып жүргөнсүң, кызыкчылыгына доо келтирип жүргөнсүң деп айта албайт. Эмнеге дегенде алар интербилим эмне иш кылып жүргөнүн ачыктан айкын билишет. Ал нерсе деген менин сайттарымда бар, ал нерсе деген коомдук угууларда айтып эле жүрөм, тегерек столдордо отуруп эле жүрөбүз, менин иш чарама катышып эле жүрүшөт, мени бел колдой билет. Ошондой эле мени билгенде биздин коомдук уюмдардын баарын ким кандай ишмердүүлүк жүргүзгөнүн баарын беш колдой билишет. Анан кийин деле аңкоолонуп эле эрки коомдук уюмда чет элдик агент дегенде таң каласың да, биз эмне планетадан кечээ күнү эле келип отуруп калдыкпы? Же ошол 20 жылдан бери билбей эми билиштиби? Бул деген таң калыштуу нерсе да. Эми уят да, өзүңөрдүн жараныңарды, өзүңөрдүн коомдук уюмдарды жетишкендик катары көрсөтүп бренд катары көрсөткөндөн көрө, биздин журналисттер менен сыймыктанып бренд катары көрсөткөндөн көрө тепкиге алып, ур тепкиге алып аларды акыркы сорт шерменде кылып акыркы сорт катары кабыл алышып агенттер деп мындай тепкилеген, бул деген неме абсурд да. Бул деген вообще немеге жатпайт да, логикага жатпаган нерсе да.
Бул бир чети ошол донорлук агенттерден же болбосо коомдук уюмдарга буйрутма берип жанагы националдык программаны карасак биздин улуттук программаны карасак ошол жерде бүт ишмердүүлүктө коомдук уюмдар байланган. Бүт эмнеме катышат, аткарат, коомдук уюмдардын эсеби менен, доордун эсебинен муну бүтөбүз, буну бүтөбүз, мунту бүтөбүз, муну шериктеш катары кабыл алынган. Шериктеш катары. Ал эми азыр бул мыйзам кабыл алынса анда эмне бардык мыйзамдарды көчүрүп чыгабызбы? Конституциядан баштап көчүрүп чыгабызбы? Же депутаттар өзүлөрүнүн программасынан баш тартышабы? Бүгүн эле айтып аттым мен ата журттун программасында элдердин эркин уюшулганы же болбосо демократиялык форманы колдойбуз деп ант берген экен. Эмнеме берген экен да? Убада беришкен экен. Ал эми ынтымак партия, ишеним партиясы, көпчүлүк ишеним партиясы болот да, ишеним партиясы. Ошол жер жерлерде ошол тамак ашты жакшыртабыз, тамак аштын коопсуздугун кепилдик беребиз. Ал нерсени эч ким кылбай эле го, ал нерсени эки нерсени тең бейөкмөт уюмдар, коомдук уюмдар өзүнүн моюнунда тартып келип атышат го. Бирок биз аны кылып атабыз деп деле аларга мактанганыбыз жок, айтканыбыз жок. Аны билишет да, аны билишет, аны көрүп эле жатышат. Бирок ошо анткорлонуп бир бемешке салып элге бизди бөкөчө катары көрсөтүп ошол нерсени манипуляция кылып элге каршы көрсөткөнү бул деген мен ойлойм чыккынчылык деп ойлойм да. Өзүңөрдүн шайлоочуларыңарга болгон чыккынчылык. Эмнеге дегенде шайлоочулар бул коомдук уюмдун өкүлчүлүгү дагы бар да алардын арасында. Биз алардын деген программасына ишенип биз менен ошол кызматташат экен, коррупция менен өздөрү ар бир партиянын программасында коррупция менен күрөшүү деген бар. Ар бир партиянын программасында элди алдап программаларын өткөзүп алып анан кийин депутат болгондон кийин акырын тымызын ошол өзүлөрүнүн программасына каршы келген саясатты кабыл алуу бул элди алдоо жана элдин башын айлантуу манипуляция кылуу жана элге чыккынчылык деп эсептейм мен. Бул нерсени биз элге жарыя кылышыбыз керек да. Эмне үчүн булар өзүнүн убадасын аткарбайт жана конституцияны кармап депутат болуп отконда ант беришкен ошо антты бузуу дагы бузуу боюнча дагы жоопкерчилик каралыш керек. Элге биз жарыя кылышыбыз керек. Эмне үчүн конституцияны кол коюп ант беришет да анан ошо антты бузушат. Конституцияда берген кепилдиктердин баарын бузгандыгы үчүн дагы биз жарыя кылышыбыз керек. Гүлгакы айым, биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Убакыт таап биздин маекке катышып берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар. Гүлгакы, сизге чоң рахмат. Да, силерге дагы рахмат. Ушул суроого көңүл буруп бизге маекке убакыт бөлүп эфирди тартуулаган үчүн силерге чоң рахмат. Бирге бололу. Иши кылса биз мен ойлойм бул мыйзам өтпөйт деп ишеним артабыз. Ошондой эле ошо депутаттар ойлонуп биздин үнүбүзгө кулак катып ошол кулак салып ошол мыйзамды артка тартат деп ойлойбуз. Рахмат. Рахмат. Саламат болуңуз.